Явился он Яков по возвращении его из Месопотамии и благословил его. Жакып Месопотамиядан кайтып келгенден кийин Кудай дагы келип ага батасын берди. И сказал ему Бог: имя твое Яков, а ныне ты не будешь называться Яковом, но будет имя тебе Израиль. И нарек ему имя Израиль. Ошондо Кудай ага мындай деди: сенин атың Жакып, мындан ары сенин атың Жакып эмес, Ысрайыл болот. Ошентип ага Ысрайыл деген ат койду. И сказал ему Бог: я Бог всемогущий. Плодись и умножайся, народ и множество народов будет от тебя, и цари произойдут из чресл твоих. Кудай ага дагы: мен Кудаймын, кудуреттүүмүн, укумдап тукумдап көбөйө бер. Сенден көптөгөн элдер, падышалар чыгат. Землю, которую я дал Аврааму и Исааку, я дам тебе, и потомству твоему под тебе дам землю сию. Ибраим менен Ыскакка берген жерди сага жана сенин укум тукумуңа берем деди. И восшел от него Бог с места, на котором говорил ему. Анан Кудай андан ага сүйлөгөн жерден көтөрүлүп кетти. И поставил Яков памятник на месте, на котором говорил ему Бог, памятник каменный, и возлил на него возлияние, и возлил на него елей. Ошондо Жакып өзүнө Кудай сүйлөгөн жерге таштан эстелик тургузуп, анын үстүнө коюлуучу курмандыкты куюп, анын үстүнө зайтун майын куйду. И нарек Яков имя месту, на котором Бог говорил ему, Вифил. Ошондо ал Кудай өзүнө сүйлөгөн жерди Бейтел деп атады. И отправились из Вифиля, и когда еще оставалось некоторое расстояние земли до Эфрафы, Рахил родила, и роды ее были трудны. Анан алар Бейтелден жөнөп кетишти. Ифратага бир аз калганда Рахил төрөдү. Анын төрөтү оор болду. Когда же она страдала от родах, повивальная бабка сказала ей: не бойся, ибо это тебе сын. Ал төрөттөн кыйналып жатканда аначы кемпир мындай деди: коркпо, анткени мунуң да уул болот. И когда выходила из нее душа, ибо она умирала, то нарекла ему имя Бенони, но отец его назвал его Бениамином. Жаңы чыгып бара жаткан Рахель баланын атын Бенони койду. Бирок баланын атасы анын аты Бенжамин болот деди. Обстоятельства, в котором, где мы живем, здесь много проблем. Биз жашаган жерде өтө көп кыйынчылыктар бар. И поэтому, чтобы мы жили счастливо, Биз бактылуу жашашыбыз үчүн пока мы смотрим на это обстоятельство, никогда в душе нашей не можем иметь мир, покой. эгерде биз ушул көрүп турган нерсеге кырдаалды карап жашасак, эч качан биздин жан дүйнөбүздө тынчтык болбойт. Поэтому Библия часто нам говорит о том, что мы должны поменять взгляд. Ошон үчүн ыйык китепте жазылып турат: биздин көз карашыбыз өзгөрүлүш керек. А одно место Писания посмотрим. Биз карап көрөлү дагы бир ырсыкты. Евангелие от Иоанна, 6 глава, 40 стих. Жакып 6-бөлүм 48-ор 40. Воля пославшего меня есть та, чтобы всякий, видящий Сына и верующий в Него, имел жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. Жакан 6-бөлүм 40. Атамдын каалоосу уулун көргөн, уулуна ишенген ар бир адамдын түбөлүк өмүргө ээ болуусу. Мен аны акыркы күнү тирилтем. Так, прямо здесь говорит, что есть воля Божья к каждому из вас. Бул жерде Кудайдын эрки ар бир өңөргө жазылган. Воля Всевышнего Бога, Кудайдын эрки, воля всемогущего Бога, кудуреттүү Кудайдын эрки, воля царя. Кудай падышанын эрки. Что именно говорит вам? Бул жерде эмне деп атат бул ырсапта? Да, всякий, видящий Сына. Ар бир уулун көргөн адам. Тогда на этой земле мы все видим что? На что мы видим? Биз бул дүйнөдө эмнени көрүп турабыз?
На что мы смотрим? эмнени карайбыз? На себя, Өзүбүздү, на свое положение. өзүбүздүн акыбалыбызды. Правда? Но это не воля Бога. Бул Кудайдын эркине жатпайт. Да, воля Бога есть всякий видящий Сына. Кудайдын эрки болсо уулду кароо, И дальше что? И верующий в Него уулуна ишенген ар бир адам имел жизнь вечную. түбөлүк өмүргө ээ болусу. Да, теперь жизнь вечная где находится? Түбөлүк өмүр кайсы жерде? На этой земле есть ли вечная жизнь? Бул дүйнөдө барбы түбөлүк өмүр? В этом мире есть что-то вечное? Бул дүйнөдө бир кандайдыр бир түбөлүктүү бир нерсе барбы? Нету. Жок. Поэтому сколько вы не старайтесь, Канчалык адам аракет кылбасын, чтобы провести вечную жизнь на этой земле, түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн на этой земле нету вечной жизни. бул дүйнөдө эч кандай түбөлүктүү эч нерсе жок. Ваше старание, Силердин аракетиңер, ваше усердие, силердин күч да, жумшугуң что бы вы ни старались бы, эмне гана кылбагыла, на этой земле нету вечной жизни. бул дүйнөдө түбөлүктүү эч нерсе жок. В этом нет Бул дүйнөдө түбөлүктүү эч нерсе жок. вечности только где находится? Түбөлүктүү нерсе кайсы жерде бул? В Слове Господа, Кудай Теңирдин сөзүндө, во Христе Иисусе. Иса Машаякта. Поэтому книга Йоб там написана, Аюпта жазылган, есть места, где можете приобрести золото. бир жер бар алтынды табуу. Есть место, откуда вы можете приобрести серебро. Бир жер бар, кай жерде күмүштү тапкан жер. Или медь и желез тоже есть место, откуда вы можете приобрести. Жез менен темирди да таба турган жер бар. Тогда вечная жизнь, Түбөлүктүү жашоо где, откуда вы можете приобрести? кайсы жерден ээ боло аласыңар түбөлүк? Только во Христе Иисусе есть. Иса Машаякта гана камтылган. Только в Слове Бога есть. Кудайдын сөзүнүн ичинде бар. Аминь. Амин. Поэтому, что вам нужно? Силерге эмне керек? Впервые, несмотря на себя, Өзүңөргө карабастан, несмотря на свои обстоятельства, кырдаалга карабастан, поднимайте ваши очи анан көзүңөрдү көтөрүп, и смотрите на Господа, анан Теңирди карап, что именно в нем есть. анда эмне бар? Там есть вечная жизнь. Ал жерде түбөлүктүү өмүр бар. В нем есть вечная жизнь. Анда бар түбөлүктүү нерсе. Я это увидел. Мен аны көрдүм. Дальше что нужно? Анан андан эмне кылыш керек? И верующий в Него. Ага ишениш керек. Не только видеть, Жөн эле гана карабастан, это надо верить. ушул нерсеге ишениш керек. Евангелие от Иоанна 1 главе что написано? Жаканда эмне деп жазылган 1-бөлүмдө? Вера есть и принятие. Ишеним деген бул кабыл алуу. Да, верить в Бога, Кудайга ишенүү, верить в Иисуса. Исага ишенүү. Это значит то, что есть в Боге, Кудайда бар болгон нерсе, то, что есть во Христе. Иса Машаякта болгон нерсе. Я впервые увижу, Мен биринчи жолу көрдүм. потом я в своем сердце принимаю. Аны мен жүрөгүмө кабыл аламын. Тогда что со мной будет? Ошондо эмне болот? Тогда я имею жизнь вечную. Ошондо мен түбөлүк өмүргө ээмин. На этой земле нету вечной жизни. Бул жерде түбөлүктүү эч нерсе жок. Но я могу иметь жизнь вечную. Бирок мен түбөлүк өмүргө ээ боло алам. Когда? Кайсы учурда? Когда я в Слове Бога увижу жизнь вечную, Качан мен Кудайдын сөзүндө түбөлүктүү өмүрдү көргөндө, я эту жизнь вечную в своем сердце принимаю. качан мен ошо түбөлүктүү нерсени жүрөгүмө кабыл алганда, Тогда у меня в душе появляется вечная жизнь. ошондо гана менин жан дүйнөмдө түбөлүктүү өмүргө ээ болом. Аминь. Амин. Да, мы посмотрим еще одно место. Дагы бир жерди карап көрөлү. Евангелие от Матфея, 18 глава, 9 стих. Матай 18-бөлүм, 9-ыр.
Так, и если глаз твой соблазняет тебя, вырви его и брось от себя. Лучше тебе с одним глазом войти в жизнь, нежели с двумя глазами быть ввержену в гиену огненную. эгерде көзүң сени күнөөгө түртсө, анда аны оюп ыргытып жибер. Эки көзүң менен оттуу көлгө ыргытылгандан көрө, жалгыз көзүң менен өмүргө ээ болгонуң жакшы. Да, очень простой вопрос. Мына жөнөкөй эле суроо берейин. У вас глаза сколько? Канча көзүңөр бар? Один или два? Бирөөбү же экөөбү? Точно два. Чынында экөөбү? Тогда здесь что Библия говорит? Бул жерде кыйык китепте эмне деп айтып атат? Твой глаз соблазняет тебя. Эгерде сенин бир көзүң сени азгырып атса, Тогда у нас есть два глаза. эгерде эки көзүбүз бар болсо, Из двух один глаз соблазняет нас. эгерде ушул көздөрүңдүн бирөө сени азгырган учурда, Что это значит? анда эмне кылыш керек? Сегодня для каждого из вас Ар бирөөң үчүн всегда есть два взгляда. эки көз караш бар. Есть и ваш взгляд, Силердин көз карашыңар, есть и взгляд Бога. Кудайдын көз карашы. Вы так перед собой поставите вашу руку, Эгерде колуңарды алдыга коюсоңор, вы видите радон мою, анда силер менин алаканымды көрүп но турасыңар. я не увижу. А мен бирок көргөн жокмун. Потому что моя рука одна, Анткени колум бирөө, но есть и два взгляда есть. эки көз караш бар. С вашей стороны можно смотреть, Силер тараптан силер көрө аласыңар. с своей стороны можно Жана мен смотреть. өз тарабыман да көрө алам. Есть и два взгляда. Эки көз караш бар. Одинаковое обстоятельства, Окшош эле кырдаал, одинаковое положение, окшош эле көрсөтүү, но в этом есть всегда два взгляда. бирок эки көз караш. Есть и ваш взгляд. Силердин көз карашыңар, С вашей стороны вы на это смотрите. силер өзүңөр тараптан карап атасыңар. Еще есть и взгляд Бога. Жана Кудайдын көз карашы бар. Потому что Бог жив, Анткени Кудай тирүү. поэтому как Бог на это смотрит, такой взгляд есть. Кандай ушул кырдаалды Кудай карап турат? Библия что нам говорит? Ыйык китепте эмне деп жазылган? Вашу жизнь соблазняет именно что соблазняет? Силердин жашооңорду эмне азгырып атат? Мой глаз, Сенин көзүң, ваш взгляд. силердин көз карашыңар. Сегодня то, что вы видите сами, Өзүңөр карап турган нерсе, своими глазами вы смотрите на то, что перед вами есть. өзүңөрдүн көзүңөр менен карап турасыңар көргөн нерсени. Это не может делать вас счастливыми. Ушул нерсе силерди бактылыкка алып келбейт, бактылык. Когда вы смотрите своими глазами, Качан силер өз көзүңөр менен карап турганда, у вас очень много проблем. өтө көп нерсе кырдаалдар бар. Везде трудности, Бардык жерде кыйынчылыкты көрөсүңөр. везде много грехов. Көп күнөөлөр бар экенин көрөсүңөр. Пока вы не оставите свой взгляд, Өзүңөрдүн көз карашыңарды таштамайынча, как Библия говорит, вырви его. ыйык китепте айткандай бир көзүңдү жулуп сал. Доколе вы не оставите свой взгляд, Качан силер көз карашыңарды таштамайынча, хотя вы приходите в церкви, жыйынга келесиңер, вы слушаете проповеди, насаат сөздү угасыңар, вы увидите о том, что Бог как на это смотрит. силер угасыңар Кудай кантип карайт ушул кырдаалга. Аминь. Амин. Аллилуйя. Аллилуйя. Аминь, я верю. Ой, мен Кудайга ишенем. Все равно, пока вы не оставите свой взгляд. Бирок өзүңөрдүн көз карашыңарды таштамайынча, Что Библия говорит? китеп эмне деп айтып атат? Жить ввержено гиену огненную. Ал деген оттуу көлгө ташталат деп атат. Библия не говорит, что когда вы ходите в церкви, вы попадете в рай. Силер жыйынга келген үчүн силер бейишке барат деген жок. Если вы как на команде прославления прославите Бога, тогда вы попадете в рай. Так не говорит. Даңктоого катышсаңар силер бейишке барасыңар деген жок. Вы, если внутри церкви имеете какой-то статус, как диакон, пресвитер, пастор, тогда попадете в рай. Так не говорит. Эгерде силер жыйында диаконсыңар же пресвитериңер үчүн силер бейишке барбайсыңар. Библия говорит, что если вы не оставите свой взгляд, Эгерде силер өз көз карашыңарды таштамайынча, будет ввержено гиену огненную написано. анда оттуу көлгө ташталат деп жазылып турат. Тогда человек, который не может жить счастливо, Адам бактылуу жашай албайт, слушая Слово Бога, Кудайдын сөзүн окуп, зная о том, что Библия говорит, ыйык китепте эмне деп айтылганын билсе дагы, ваша жизнь несчастливая, жашооңор бактысыз, ваша жизнь неблагословенная, жашооңордо эч кандай бир ваша жизнь неспокойная, тынчы жок,
Тогда причина одна. Бир гана себеп бар. Какая причина? Кайсы себеп? Вы еще не оставили свой взгляд. Өзүңөрдүн көз карашыңарды таштаган жоксуңар. Вырви его. Жулуп сал дейт, оюп сал дейт. Одним глазом попадет рай. Андан көрө бир көзүң менен бейишке бар. Если у вас только взгляд Бога останется, Эгерде Кудайдын гана көз карашы калса, тогда не только вы попадете в рай, анан силер бейишке барасыңар. на этой земле тоже ваша жизнь будет как райская жизнь. Бул жерде да силер бактылуу жашоо менен Но жашайсыңар. пока вы не оставите свой взгляд, Бирок өзүңөрдүн көз карашыңарды таштамайынча, двумя глазами куда попадет? эки көз менен каяка барат адам? В рай? Эмне, бейишкеби? Что написано? Бул жерде эмне деп жазылып Куда турат? попадет? Кай жерге барат? В ад. Оттуу көлгө. Поэтому сколько вы Слово Бога не слушаете, Канчалык Кудайдын сөзүн укпагыла, если это Слово в вашей жизни не действует, эгерде Кудайдын сөзү силердин жашооңордо иштебесе, причина какая? себеби эмнеде? Вы не оставили свой взгляд. Силер өзүңөрдүн көз карашыңарды таштабагандын айынан. Аминь? Да. Давайте одно слово посмотрим. Евангелие от Иоанна, 1 глава, 29 стих. Жакан 1-бөлүм 29-жыр. Так. Да, все смотрите на этот экран. Анан бул экранды карагыла барыңар. Да. На другой день видит Иоанн идущего к нему Иисуса и говорит: вот, Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Кийинки күнү Жакан өзүн көздөй келе жаткан Исаны көрүп, бул Кудайдын курмандык козусу, ал дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алат деди. Мы эксперимент делаем, хорошо? Эле эксперимент кылып көрөлү. Да. Вы смотрите на себя. Силер өзүңөрдү карагыла. Вы согрешаете или нет? Анан силер күнөө кетирип атасыңарбы? Вы согрешаете, да? Да. А есть кто не согрешает? Анан ким араңарда бар күнөө кетирбеген? Тогда сюда не надо прийти. Вы можете, как в буддийский храм можете ходить. Буддийский храм. Буданын Вы прямо как Будда, поэтому. силер Буда сыяктуу. Вы все согрешаете, да? Барыңар күнөө кетиресиңер. Поэтому, когда вы смотрите на себя, у вас есть и грех. Качан өзүңөрдү караганда чынында күнөө бар. Правда? Чынында ушундай. Тогда в своем взгляде у вас есть и грех. Өзүңөрдүн көзүңөр менен караганда күнөө бар. Теперь всякий видящий Сына написано. Жазылып турат. Ким Кудайдын уулун көрсө. Теперь попробуем все смотреть на это слово. Анан ушу сөзгө карайбыз. Да, написано: вот, Агнец Божий, который берет на себя грех мира. Бул Кудайдын курмандык козусу, ал дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алат деп жазылып турат. Это эксперимент. Бул эксперимент сыяктуу. Сейчас нельзя смотреть на себя. Өзүңөргө карабагыла. Смотря на Сына, ответите. Жана уулду карап туруп жооп берсеңер. Когда вы смотрите на Иисуса, Качан силер Исаны караганда, Иисус взял на себя что? Иса эмнени алган? На себя что Он забрал? Эмнени алып көтөргөн? Грех мира забрал. Дүйнөнүн күнөөсүн алган. Когда вы смотрите на Иисуса, Качан силер Исаны караганда, грех у вас или у Иисуса? күнөө силерде калдыбы же Исага жүктөлдүбү? Когда вы смотрите на Сына, Качан силер уулду караганда, когда вы смотрите на Слово, качан силер сөздү караганда, в Слове говорит, что все ваши грехи где? сөздө эмне деп жазылып турат? Күнөө кимде деп? У вас или у Иисуса? Силердеби же Исадабы? Почему не ответите? У вас или у Иисуса? Силердеби же Исада? У Иисуса. Исада. Да, теперь еще раз. Дагы бир Да, жолу. несмотря на это, Бул сөздү карабастан вы смотрите на себя. өзүңөрдү карагыла. У вас грех есть или нет? Силерде барбы күнөө? Есть. Бар силерде Да? күнөө. Теперь еще раз. Теперь ваш глаз оставите. Өзүңөрдүн көз карашыңарды Теперь таштагыла. смотрите на Сына. Эми уулду карагыла. Тогда в Слове что написано? А сөздө эмне деп жазылып турат? Вот, Агнец Божий, который берет на себя мира. Бул Кудайдын курмандык козусу, ал дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алат деп турат. Иисус грех мира забрал на себя. Ооба, ал дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алган. Тогда все ваши грехи Силердин бардык күнөөлөрүңөр от рождения төрөлгөндөн баштап до смерти, өлгөнгө чейин все ваши грехи тоже в том числе включены.
Бардык ушул силердин күнөөңөр ушул жерде камтылган. Если Иисус взял на себя грех мира, Эгерде Иса дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алса, тогда все ваши грехи тоже у вас остается или Иисус уже забрал? силер кылган күнөө силерде калдыбы же Исага жүктөлдүбү? Ответьте, пожалуйста, Иисус уже забрал или у вас остается? Иса алдыбы? Иисус и забрал, да? Иса алган. Тогда, когда вы смотрите на слово, тогда у вас есть грех или нет греха? Качан силер сөздү караганда күнөө барбы силерде? Нет греха. Жок күнөө. Теперь Библия что говорит? Китепте эмне деп жазылган? Всякий, видящий на Иисуса Исаны караган адам, и верующий в Его, ага ишенген адам. тогда вы смотрели на себя, тогда у вас грех был. Силер өзүңөрдү караганда күнөөнү көргөнсүңөр өзүңөрдөн. Когда не смотря на себя, Качан өзүңөрдү карабаган учурда, смотреть на Иисуса, Исаны караганда который взял на себя грех мира, бардык дүйнөнүн күнөөсүн өз мойнуна алган. тогда в слове у вас есть грех или нет А греха? сөздүн ичинде күнөөңөр барбы? Жок. Жок. В слове кине жок. Сөздө күнөө жок. Тогда теперь что вам нужно? Анда эмне кылыш керек? Верующий в Него. Ага ишенген. А тогда, кине жок. Күнөө жок анда. В слове у меня нет греха. Сөздө менде күнөө жок. Это вашу душу вы принимаете? Качан силер жан дүйнөңөр ушул нерсени кабыл У алганда, меня нет греха. менде күнөө жок. Оказывается, я не грешник. Мен күнөөкөр эмесмин. Иисус забрал все мои грехи. Иса менин бардык күнөөлөрүмдү алган. Тогда у меня нет же греха. Анда менде күнөө жок. Когда вы эту душу принимаете, Качан силер ушундай кабыл алганда жан, тогда вы что имеете? анда силерде эмне болот? Жизнь вечную. Түбөлүк өмүргө ээ болуу. Аминь. Амин. Вам понятно? Силерге түшүнүктүүбү? Да, верите в Бога. Кудайга ишенүү. Не такое, что вы давайте, сегодня вы приходили в церкви, Ой, бүгүн жыйынга келейин. вы все верующие, Ой, барыңар ишенген адамдар вы эмес. диакон, Ой, сен диакон вы эмессиңби? пресвитер, Ой, сен пресвитер вы эмессиң. хорошие Ой, верующие. сен жакшы ишенген адам эмессиңби? Нет, Жок, бул это эмес. не вера в Иисуса Христа. Бул Исага ишенгендикке жатпайт. Даже вы ни разу не ходили в церкви, Жолу да жыйынга келбесеңер, когда вы смотрите на Иисуса, качан силер Исаны караганда, вы принимаете то, что вы увидели в Слове. силер сөздөгү нерсени көрүп баштадыңар. В Слове, оказывается, у меня нет греха. Кудайдын сөзүндө менде чын эле күнөө жок. Эту душу, когда вы принимаете в своем сердце, Качан силер ушул нерсени жүрөгүңөргө кабыл алганда, тогда Библия говорит, что вы верили в Иисуса Христа. силер ушулдо силер Исага ишенгендигиңер жөнүндө айтып атат. Аминь. Амин. Но даже если вы 10 лет ходите в церкви, Ой, 10 жылдан бери жыйынга келип жүргүлө. 20 лет ходите в церкви, 20 жылдан бери жүргүлө жыйында. все равно вы не оставив свой взгляд, Өзүңөрдүн көз карашыңарды таштабаганда, я все равно же я грешу. ой, чын эле мен күнөө кылып атпаймынбы? Грешу же. Ой, чын эле мен күнөө кетирдим го. Есть ли грех? Ана менде барбы күнөө? Значит, вы не принимаете Слово Бога, который говорит вам, что у вас нет греха. Анда ушул учурда силер Кудайдын сөзүн четке кагып, өзүңөрдү караган болосуңар. Если вы не принимаете Слово Бога, Эгерде Кудайдын сөзүн кабыл албастан, даже 20 лет вы ходили в церкви, 20 жылдан бери жыйында жүргүлө, Бог говорит, что вы не верующие в Иисуса Христа. силер ишенбеген адамдарсыңар Иса Машайка бул. Евангелие Матфея 7 главе написано. Матай 7-де жазылган. Иисус что говорит таким людям? Иса ошондой адамдарга эмне деди эле? Я никогда не знал вас. Мен эч качан силерди билген эмесмин. Отойдите от меня, делающие беззаконие. Менден кеткиле мыйзамсыздар деген. Почему? Эмне себептен? Хотя они ходили в церкви, Алар жыйында жүрүшкөн, хотя они назвали Иисуса Господом, ооба алар Исаны теңирим дешкен, что они не делали? бирок эмнени кылышкан эмес алар? Оставив свой взгляд, Өзүнүн көз карашын то, таштабастан, что Библия говорит, это не принял свою душу. ошо ыйык китепте жазылган нерсени жан дүйнөсүнө кабыл алган эмес. Тогда это не есть верующий в Иисуса Христа. Да, ал адам ишенбейт Иса Машаяка. Аминь. Амин. Да, еще одно место Писания посмотрим. Дагы бир ырсакты карап көрөлү. К Римлянам 10 глава, 10 стих. Римлиндиктер 10 бөлүм 10. К
К Римлянам 10 глава, 10 стих. Римляндиктер 10 бөлүм 10 Так, вместе будем читать. чогурду айтабыз. 3-4. Потому что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. Да. Еще раз. Эксперимент. Дагы бир жолу. Когда вы смотрите на себя, Качан сер өзүңөрдү караганда, вы согрешаете, да? сер чынында эле күнөө кетирип атасыңар. Тогда на ваш взгляд у вас есть грех. Силердин көз карашыңар менен караганда күнөө бар силерде. Правильно? Ооба. Да. Теперь, когда вы смотрите на Иисуса, Качан сер Исаны караганда, Слово Бога что говорит? а Кудайдын сөзү эмне деп жатат? У вас нет греха. Күнөө жок деп атат. Библия не говорит, что вы не согрешали. Ыйык китепте жазылган жок сер күнөө кылды деп. Библия говорит, что вы согрешали, Ооба, чынында сер күнөө кетирдиңер. но Бирок все ваши грехи Иисус забрал на себя. бардык сер жасаган күнөөнүн бардыгын алды Иса деп турат. Тогда Библия говорит, что у вас нет греха, говорит. Серде ыйык китепте жазылып турат, күнөө жок деп. Когда вы оставите свой взгляд, Качан сер өз көз карашыңарды таштаганда, когда вы принимаете взгляд Божий, качан сер Кудайдын көз карашы менен караганда, знаете, что появляется в вашей душе? ошондо силердин жаныңарда эмне пайда болот? В вашей душе появляется праведность. Ошондо адамдын жан дүйнөсүндө адилеттик пайда болот. О, правда? Ой, чын эле? Что у меня нет греха? Ой, чын эле менде күнөө Это жок. точно. Ал чынында О, ушундай. невероятно. Ой, укмуштуу Это нерсе. слово Бога же. Кудайдын сөзү да. Если Бог говорит, что все мои грехи Иисус забрал, Эгерде Кудай айтып атса, менин күнөөлөрүмдүн бардыгын алдым десе, действительно у меня нет греха. анда чынында менде күнөө жок. Как только вы принимаете это слово, Качан сер ушул сөздү кабыл калганда, в вашей душе появляется праведность. силердин жан дүйнөңөрдө адилеттик пайда болот. Амин? Аминь. Амин? Аминь. Да, теперь, да. Азыр Дальше мы идем. анан дагы кетип В баратабыз. Библии есть две праведности. Ыйык китепте эки адилеттик жөнүндө жазылып турат. Первый – собственная праведность. Адамдын адилеттиги, Это какая праведность? ал кандай адилеттик? Вы знаете 10 заповедей? Сер 10 парызды билесиңер, Да не будет других богов передо мной. Башка кудайлар болбосун менин көз карашым. Не делай себе кумиру и поклониться ему. Башка кудайларды жасаба менин көзүмдүн алдында. Да, и именно почитай это субботний день. 6 күнү ыйык сакта. Да, напрасно не произноси имя Господа. Жөн эле Кудайдын сөзүнү айта бербе. Когда вы все законы соблюдаете, Качан сер бардык мыйзамды сактап, от рождения вашего төрөлгөндөн баштап до того времени, когда вы умрете, өлгөнгө чейин ни разу не нарушили. бир дагы жолу бузган эмессиңер. Все законы совершенно соблюдали. Бардык мыйзамды так аткарып келгенсиңер. Получается, вы никогда не согрешили. Сер эч качан күнөө кылбагандай болуп. Тогда это ваша праведность. Бул анда силердин адилеттигиңер. Вам понятно? Чынында ушундай, Еще раз, что такое праведность? Адилеттик деген эмне бул? Он это как? Десятину не приносит, Бул киши ондуктап келбейт, я приношу десятину. а мен ап келем ондукту. Я добрее, чем он. Мен буга караганда мен кичине Это жакшы нет адаммын. праведности. Бул адилеттикке жатпайт. Библейская праведность это что? Ыйык китептеги адилеттик эмне? Никогда вы не нарушили закон. Эч качан мыйзамды бузбаган адам. Все законы совершенно perfect соблюдали. Бардыгын кылдаттык менен аткарган адам мыйзамды. Тогда это праведность говорит. Анда адилеттик жөнүндө айтса болот. Вам понятно? Түшүнүктүүбү? Да теперь, Эми когда вы принимаете Слово Бога, качан сер Кудайдын сөзүн кабыл алганда, что появляется, говорит Библия? анда эмне болот дейт? Что в вашей душе появляется? Эмне болот жан дүйнөдө? Праведность появляется, да? Адилеттик пайда болот. Какая праведность? Кандай адилеттик? Какая праведность? Кандай адилеттик? Какая праведность появляется? Кандай адилеттик? Какая праведность? Кандай адилеттик? От рождения до смерти никогда не согрешил. Төрөлгөндөн баштап өмүрүнүн аягына чейин бир жолу күнөө кетирбеген адам. Какая праведность у вас появляется? Кандай адилеттик пайда болот? Как? Ой, кантип Как? кантип? Я не согрешил. Мен күнөө кетирбедим беле. Она говорит, что я никогда не согрешил. Мен эч качан күнөө кетирбегендей деп айтып атат.
Да, почему так? Эмне үчүн ушундай? Потому что Иисус, Он так жил. Иса ошентип жашаган. Почему Иисус для каждого из нас это Спаситель? Эмне үчүн ар бирибиз үчүн Иса куткаруучу? Мы не можем от рождения до смерти соблюдать закон, мы не можем. Биз төрөлгөндөн баштап өмүрүбүздүн аягына чейин мыйзамды сактай албайбыз. Никогда не нарушаем закон, тоже не можем. Эч кандай мыйзамды буза албай жашабай албайбыз. Единственный, кто это все делал, Бардыгын аткарган ким? только Иисус. Бир гана Иса болгон. Аминь. Аминь. Тогда у Иисуса есть праведность. Исада гана адилеттик бар. Вам понятно? Түшүнүктүүбү силерге? Тогда, да, теперь смотрите. Анда карап көрөлү. Да, я Иисус. Мен Иса дейт. Она это теперь человек, который согрешил. Анда мен күнөө кетирген адаммын. Когда уже вот это же руку возложит. Качан колду койгондо Я Иисус. мен Исамын. Она руку возложила на мою голову. Да. Анан мен колумду Иса койгонго Мы соединились, да? биз бириктик. Знаете, что между нами происходит? Анда ортодо эмне болот? Тогда грех, который все грехи, которые у нее были, Мендеги болгон күнөөнүн бардыгы на Иисуса передается. Исага өткөн. У Иисуса что было? Исада эмне болгон? Праведность. Адилеттик гана болгон. Никогда не согрешил. Эч качан күнөө Все кетирген законы эмес. соблюдал. Бардык мыйзамды Такая аткарган. праведность была у Иисуса. Исада ушундай адилеттик болгон. Это кому передается? Ал кимге өтөт? Передается. Мага өтөт. Иисус, который никогда не согрешил, Эч качан күнөө кетирбеген Иса приняв ее грех, становится менин грешником. күнөөмдү кабыл алып туруп күнөөкөр бойдон Она, которая была грешница, күнөө кылган мен адам принимая праведность Иисуса, Исанын адилеттигин алып у нее появляется праведность. менде адилеттик пайда болот. Это какая праведность? Бул кандай адилеттик? Никогда не согрешил. Эч качан күнөө кетирбегендей болот. Законы все соблюдал. Бардык мыйзамды так аткарган адам болот. Совершенная праведность. Жеткилеңдүү адилеттик. У нее такая праведность появляется. Ушундай жеткилеңдүү адилеттик пайда болот. Аминь. Аминь. Это она сама зарабатывала или Иисус дал? Мен ушуну өзүм таптымбы ушундай адилеттикти? Иисус дал. Иса берди мага. Давайте посмотрим. Келгиле карап көрөлү. К Римлянам 3 глава 23. Римляндиктер 3-бөлүм 23-тү карап көрөлү. 3:23. К Римлянам 3 глава 23 стих. Потому что все согрешили и лишены славы Божией. Себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудай ээ кыла турган даңктан айрылып калышкан. 24. 24. Получая оправдание даром по благодати Его искуплением во Христе Иисусе. Бирок бардыгы анын ырайымы менен Машаяк Исанын күн төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты. Вам видно, да? Силерге көрүнүп турат, Получая оправдание. алып, Что получили? эмне алышты? Оправдание. Куткарылуу. То есть мы все согрешили. Биз бардыгыбыз күнөө кетирдик. Поэтому у нас не было совершенной праведности. Бизде жеткилеңдүү адилеттик жок болгон. Совершенная праведность только у кого? Жеткилеңдүү адилеттик Только кимде? у Иисуса. Бир гана Исада. Только Иисус никогда не согрешил. Эч качан Иса күнөө кетирген эмес. Только Иисус все законы соблюдал. Иса гана мыйзамдын баарын так аткарып келген. Библия что нам говорит? Бирок китепте эмне деп атат? Согрешившие мы, Бардыгын күнөө кетирген адам получая праведности, Кудайдан адилеттигин алып, принимая праведность даром. Кудайдын адилеттигин алып, Что это значит? ырайымды. У нас не было праведности. Бизде адилеттик болгон эмес. Но кто нам дал эту праведность? Бирок ушул адилеттикти ким берди? Иисус. Иса. Иисус нам дал свою праведность. Иса өзүнүн адилеттигин берген. Да, у меня не было микрофона, Ооба, мен микрофон болгон эмес. а он мне дал этот микрофон. Микрофонду Я этот берди. микрофон получил. Микрофонду Теперь у алдым. меня микрофон есть или нет? Да, микрофон бар. Есть. То, чего не было. Менде Когда я микрофон. получил, Качан мен кабыл теперь алганда, есть. менде бар. Как-то все вы грешными были. Бардыгыңар күнөөкөр У болчусуңар. вас не было праведности. Силерде адилеттик жок болчу. Потому что вы все нарушили закон. Анткени силер бардыгыңар мыйзамды бузуп Все келгенсиңер. согрешили. Бардыгыңар күнөө кетиргенсиңер. Библия вам говорит, Бирок китеп айтып атат. получая оправдание даром. Жөн эле белек кылып алган адилеттик. Что это значит? Бул эмнени белгилейт? Иисус вам даровал
праведности. Иса силерге белек кылып адилеттикти берген деп. Тогда, если вы только эту праведность Анда принимаете, силер ушул адилеттикти жөн эле кабыл алып, амин, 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 амин. так принимаете праведность Иисуса, Жөн эле Исанын адилеттигин кабыл алып, знаете, что у вас происходит? билесиңерби силердин жашооңордо В эмне болот? вашей душе появляется праведность. Силердин жан дүйнөңөрдө Кудайдын адилеттиги пайда болот. Амин. Амин. Получая оправдание даром, Жөн эле белек катарында алып, по благодати Его, Кудайдын ырайымы аркылуу, искуплением во Христе Иисусе. Иса Машаякта кун төлөп куткаруусу аркылуу. Что такое искупление? Куткарылуу деген эмне? Иисус вместо вас умер на кресте Иса айкаш жыгачта биз үчүн өлгөн. за ваши грехи. Биздин күнөөбүз үчүн. Тогда, правда, вы согрешили, Ооба, чынында биз күнөө кетирген адамбыз. но Иисус искупил за вас. Бирок Иса кун төлөп куткарган. За все ваши грехи искупил. Бардык силер кылган күнөө үчүн, За все ваши грехи заплатил. бардык силердин күнөөңөр үчүн төлөгөн. У меня были долги, Ооба, менде карыз болду. она за все мои долги заплатила. Анан бул киши болсо менин бардык ушул карыздарым баарын төлөгөн. Тогда у меня есть долги или нет? Эми барбы менде карыз? Есть или нет? Жок. Если она не заплатила бы за Эгерде меня, бул киши мага төлөбөсө, тогда у меня долги есть. анда мен карыз бойдон Но калмакмын. когда за все мои долги она заплатила вместо Менин нас, бардык карызымды бул адам төлөгөндүгү үчүн у меня нету долгов. менде жок карыз эми. Библия что нам говорит? Ыйык китепте эмне деп жазылган? Согрешили. Ооба, бардыгыңар У вас кетирген. много грехов. Силерде көп күнөө деген болгон. Но Иисус Бирок Иса за все ваши грехи бардык силердин күнөөңөр үчүн пил, ал күн төлөп куткарган. вместо вас заплатил. Силер үчүн төлөгөн. Полностью заплатил. Толугу менен төлөгөн. Поэтому Библия что нам говорит? Ошон үчүн ыйык китепте эмне деп атат? Искуплением во Христе Иисусе. Кун төлөп куткаруусу аркылуу Он принял все ваши грехи, бардык күнөөлөрдү өзүнө алган. за ваши грехи умер. Силердин күнөөңөр үчүн өлгөн ал. Его праведность вам дал. Ал өзүнүн адилеттигин силерге берген. Поэтому мы, бывшие грешники, Биз ушундай адамдар күнөөкөр получая праведность Иисуса Кудайдын адилеттигин кабыл алып, даром, белекке, бесплатно, бекер мы стали праведниками. биз адилет болуп калдык. Аминь. Что Библия нам говорит? Ыйык китеп эмне деп айтып атат? У вас появляется праведность в сердце. Силерде жүрөгүңөрдө адилеттик пайда Да, болду. теперь еще раз Римлян 10 глава 10 стих. Римлиндиктер 10-ыр сап. Еще раз мы вернемся к Римлянам 10 глава 10 стих. Да, теперь, потому что сердцем верую, в своем сердце, когда вы принимаете эту праведность, Качан жүрөгүңөр менен силер ушул адилеттикти кабыл алганда, к праведности, адилеттикке, тогда в вашей душе эта праведность появляется. силердин жан дүйнөңөрдө адилеттик пайда болот. Амин. Мен. Дальше что написано? Дагы эмне деп жазылып А устами исповедуют ко спасению. оозуңар менен силер жарыялайсыңар куткарылуу жөнүндө. Да, теперь Библия нам говорит. Ыйык китеп айтып атат, Вы спасены? силер куткарылуу Вы алдыңарбы? точно попадете в рай. Силер чынында эле бейишке На барасыңарбы? каком основании? Кайсынын себебинен барасыңар? Вы знаете. Каяктан билесиңер силер Библия говорит. бейишке барарыңарды? Когда вы устами исповедуете. Качан силер оозуңар менен ушу жөнүндө айтканда, Устами вы о чем исповедуете? оозуңар менен эмнени айтасыңар? Я праведник. Мен адилетмин. У меня есть и праведность. Менде адилеттик бар. У меня есть и совершенная праведность. Менде жеткилиңдүү адилеттик бар. У меня есть такая праведность, как и у Иисуса. Исада кандай адилеттик болсо, менде да ушундай Я адилеттик такой бар. праведник, как Иисус. Ушундай адилеттүү Исадай. Я такой праведник, который, как Яков, никогда не согрешил. Эч качан күнөө кылбаган адилеттик менде бар. Это не я сам делал. Мунун бардыгын мен кылган жокмун. Иисус для меня делал. Иса мен үчүн кылган. Через что? Эмне аркылуу? Через искупление. Ал куткарылуу аркылуу. Через то, что Он вместо меня умер на кресте. Мен үчүн ал айкаш жыгачка кадалган. Все мои грехи Менин закончились. бардык күнөөлөрүм жок болду. Я принял Его праведность. Мен анын адилеттигин кабыл алдым. Я стал праведником. Мен адилет болуп калдым. Теперь я что делаю? Эми мен эмне кылам? Я устами Мен исповедую. гана оозум менен гана Я жарыялайм. праведник. Мен адилетмин. Я праведник. Мен адилетмин. Я праведник. Мен адилетмин.
адилетмин. Да, вы повторите за мной. Силер менин аркаман Да, я кайталагыла. праведник. Ооба, мен адилетмин. Да, я праведник. Ооба, мен адилетмин. Да, устами исповедуют. Оозуңар менен гана жарыялайсыңар. К чему? Эмне жөндө? К спасению. Куткарылууга. Если у вас эти проблемы, Эгерде кандайдыр бир кыйынчылык если у вас болсо, болезнь, эгерде кандайдыр бир оору если у вас болсо, есть трудности, эгерде кандайдыр бир кыйынчылык то болсо, есть путь спасения. куткарылууга жол деген эмне? Когда вы устами исповедуете, Качан оозуңар менен то я жарыялаганда, праведник, мен адилетмин. я праведник. Мен адилетмин. Знаете, что в вашей жизни происходит? Сервистердин жашооңордо эмне болот? Господь Бог избавит вас от всяких проблем. Теңир ошол кыйынчылыктын бардыгынан куткарат. Аминь. Амин. Поэтому весьма важно это что? Өтө маанилүүсү. После того, как вы слушали Слово Бога, Сер качан Кудайдын сөзүн уккандан кийин, после того, как вы приняли это Слово в свою душу, качан сер ушуну жан дүйнөңөргө кабыл алганда, что нужно? эмне кылыш керек? Что нужно? Эмне керек? Говорить, Айтыш керек. исповедовать. Айтыш керек. Обязательно надо говорить. Сөзсүз түрдө ушу жөнүндө айтыш керек. Бытие 1 главе написано. Башталыш 1-бөлүмдө жазылган. Земля была тьма. Жер караңгы каптап турган, Это было Богу неугодно. Кудайга жакпаган бул нерсе. В душе Бога было желание Кудайдын жүрөгүндө каалоо болгон, творить свет. жарыкты жаратканга. Но в душе пока было желание, Бирок жан дүйнөдө каалоо гана эле в болгон. душе было хотение, Ооба, ошол нерсени кылгысы келген. земля не меняется. Жер өзгөрүлгөн эмес. Пока в душе Бога была воля, Кудайдын жүрөгүндө эрки гана пока болгон. у него было намерение, Жөн эле ушундай ниети болгон. пока земля не меняется. Жер өзгөрүлгөн эмес. Чтобы земля изменилась, Жерде өзгөрүлүү келиш үчүн необходимо нужно говорить. айтыш керек болчу аны. И сказал Бог, Ошондо Кудай айткан. и сказал Бог, Ошондо Кудай айткан. да будет свет, Жарык болсун деп. и стал свет. Ошондо жарык болгон. Пока Бог не сказал, Эгерде Кудай айтпаса, земля не меняется. жер өзгөрүлгөн эмес. Пока вы не говорите то, что в вашем сердце Бог дал, Силердин жүрөгүңөргө Кудай берген нерсени айтпасаңар, это не происходит. анда ал нерсе аткарылбайт. Чтобы то, что Бог вам дал, чтобы произошло в вашей жизни, Кудай айткан нерсе силердин жашооңордо көрүнүш үчүн необходимо надо говорить. анда айтыш керек. Говорить. Айтыш керек. Говорить. Айтыш керек. Почему? Эмне себептен? Потому что ваши обстоятельства Анткени силердин жашооңордо кырдаал совершенно противоположно против этого слова. ушул силердин көзүңөрдүн кырдаалыңар мындай. Потому что вы находитесь в таком положении, Силер ушундай акыбалда турганда, которое абсолютно отличается от этого слова, ушул сөздөн айырмаланып турганда, пока вы не говорите постоянно это силер слово. дайым айтышыңар керек. Сатана легко забирает от вашего сердца эту веру. Шайтан ушул силердеги болгон ишенимди оңой эле алып коет. Когда женщина приняла семя от мужчины, Аял эркектин уругун кабыл алганда, не следующим рождается ребенок. эртеси эле күнү бала төрөлбөйт. Чтобы это семя стало жизнью, Ал урук жашоого келиш үчүн впервые матке должно найти место. аялдын жатынында орун пайда болуш керек. С того времени это должно сохраняться. Ошол учурдан баштап ал сакталыш керек. Поэтому беременная женщина, Ушу боюна бүткөн аял что кушать, что пить, тоже осторожно делает. анан жей турган тамактарын да кылдаттык менен карап калат. Джипа-джипа-че, так ногой бить нельзя. Анан ичке тебиш да кереги жок. Для чего? Эмне себептен? Для того, чтобы сохранить эту жизнь. Ушул өмүрдү сакташ үчүн. Если не сохраняется, Эгерде сакталбаса, что происходит? анда эмне болот? Да, выкидыш происходит. Анда ал Жизнь не становится. жашоо пайда болбойт. Слово Божье тоже одинаково. Кудайдын сөзү так да ana ушундай. Когда вы увидели Слово Бога, Качан сер Кудайдын сөзүн көргөндө, в нем вы нашли сердце Бога, андан сер Кудайдын жүрөгүн вы көргөндө, эту душу принимаете в вашем сер сердце, аны жүрөгүңөргө кабыл алганда, тогда в вашей душе появляется новая душа. анда жаныңарда жаңы жан дүйнө пайда В болот. вашей душе появляется новая жизнь. Жүрөгүңөрдө жаңы жашоо пайда болот. Тогда, чтобы эта
это жизни вашей действовало, ошол жашоо киргенде ал сенин жашооңордо көрүнүш үчүн, доколе это слово в вашей жизни проявилось, ал ушул жашоодогу сиздеги нерсе көрүнүш үчүн чтобы в вашем сердце до этого времени сохранилось, сакталган нерсе говорить надо. айтыш керек. Говорить надо. Айтыш керек. Вы не говорите, Силер айтпайсыңар. вы молчите. Силер оозуңарды жаап аласыңар. Когда через 2-3 дня уже Слова Бога нету в вашей душе. 2-3 күндөн кийин ал сөз жок болуп калат. Выкидыш происходит. Ал жерде ушул Снова вы слушаете другое слово. кайра башка сөздү угасың. Аминь, хорошо. Ой, омин. Радостно. Анан кубанасыңар. Опять вы не говорите. Анан айтпагандын Потом айына. через сколько дней опять нету. Анан кайра 2-3 күндөн кийин ал Вы сөз только жок. снова слушаете. Кайрадан жаңы сөз угасыңар. Вчера слушая какое-то слово, Кандайдыр бир дайыма сөздү угуп, временно вы радуетесь. убактылуу эле кубанасыңар. Но почему это слово до конца не может действовать? Эмне үчүн ошол сөз силердин жашооңордо көрүнбөйт? Библия что нам говорит? Китеп эмне деп айтып атат? Устами исповедуя. Оозуңар менен айтуу аркылуу. Библия не говорит, что устами исповедав. Ал айткан жок, оозуңар менен жөн эле бекемдегиле. Я пару раз свидетельствовал, достаточно. Ооба, мен 1-2 жолу көбөлүк сөз айтпадым, жетиштүү эми. Библия там не говорит. Китепте антип айткан жок. Исповедуя. Кайрадан айтуу аркылуу. Почему? Эмне себептен? Потому что ваше положение, Анткени силердин акыбалыңар какое у вас положение? кандай азыркы акыбалыңар? Потому что все согрешили Бардыгы күнөө кетирди. и лишены славы Божией. Кудайдын даңкынан ажырап калышкан. Тогда лишены славы Божией, это грамматика какая? Даңкынан ажырап калган дегенден кандайча түшүнсө болот? Где причастие? Кайсы жерде? Сейчас в каком положении находится? Кайсыл акыбалда турат азыр? Какое положение продолжается? Кайсы жерде гана токтоп калган? Да, согрешили, лишены славы Божией. Ооба, күнөө кетирип Кудайдын даңкынан ажырап калганда турат. Каждый день вы находитесь в таком Силер положении. ушундай акыбалда турасыңар. Поэтому, чтобы вы оставить свой взгляд, Өзүңөрдүн көз карашыңарды таштап, чтобы в вашем сердце сохранилось это слово Бога, Кудайдын сөзү сакталыш үчүн, если вы не говорите каждый день, эгерде силер ушуну айтпасаңар ачык, в вашей душе это слово Бога умирает. анда ал сөз силердин жан дүйнөңөрдө өлүп калат. В вашей душе слово Бога умирает. Ал жерде өлгөндөн кийин, Тогда после выкидыша анан ушул ыргытылгандан кийин сөз, вы надеетесь, чтобы ребенок родился. анан силер каалайсыңар баланын төрөлүшүн. Это невозможно. Бул мүмкүн эмес. Это невозможно. Мүмкүн эмес бул. Поэтому человек, кто хочет, чтобы Бог в жизни своей действовать, Кайсыл адам Кудайдын эмесин кереметин көргүсү келген адам обязательно надо говорить слово веры. сөзсүз түрдө ишенимдүү сөздү айтыш керек. Аминь. Амин. Пару раз говорить? Бир эле жолу айтуу. Нет. Жок. Постоянно. Дайыма. Каждый день. Дайыма күн сайын Исповедуя оозуңардан айтуу к аркылуу спасению карылуу алыш к үчүн тому времени, ушул учурга чейин пока Бог это не действует. Кудайдын айтканы аткарылганга чейин Надо непрестанно говорить. кайрадан айтыш керек. Многие люди, Көптөгөн адамдар как женщина, которая постоянно делает выкидыш, дайыма ал аялдын боюнан ыргытылган бала не может даже ни одного ребенка не может рожать от Господа. Кудай теңирден бир дагы бала төрөй албайт ал. Почему? Эмне себептен? Просто пару раз вы приходите в церкви, Бир эле 2 жолу жыйынга келип коесуңар, слушали Слово Бога, Кудайдын сөзүн угасыңар. временно хорошо было в душе. Ой, жакшы болуп калбадыбы жүрөгүмдө? Есть радости, Ой, бир кубаныч пайда ура, болду. хорошо. Ой, жакшы болду. Потом домой возвращаетесь, Анан үйгө кетишет, разное положение происходит. анан ар кандай кырдаал келет жашоого. Противоположная ситуация происходит. Ушу кандай сен ойлобогон бир учурлар келет. Тогда в вашей душе легко это Слово Бога пропадает. Ошондо ушу жан дүйнөдө оңой эле ал сөз ыргытылат. Поэтому, чтобы это Слово сохранилось в вашем сердце, Ал сөз биздин жан дүйнөдө сакталыш үчүн, ой, пастор, у меня, я уже старости, ой, пастор, мен картайып калсам у керек. меня память плохая, Ой, менин оомда эс тутум да жакшы эмес. вроде слушала и ничего не помню. Ооба, мен көп эле уккам, бирок эчте эсиме келбейт. Это не за память. Бул эс тутум үчүн эмес. Из-за того, что вы не говорите постоянно. Силер дайыма айтпагандын себебинен ушундай болот. Если постоянно вы говорите, Эгерде силер дайыма ушу сөздү айтсаңар, не можете забыть. анда унута албайсыңар. Если вы постоянно говорите, Эгерде силер дайыма айтсаңар, постоянно говорите слово веры, ишенимдин сөзүн айтсаңар, в вашем сердце что происходит? силердин жүрөгүңөрдө эмне болот билесиңерби?
как эта жизнь, которая там заняла место, ушул өмүр сиерде сакталган разделение происходит. мындай бөлүнүү келет. Очень быстро растет. Өтө баттал өсөт. И появляется глаз, Анан көз пайда болот. появляется сердце, Анан жүрөгү пайда болот. появляется рука. Колу пайда болот. Так, пока вы непрестанно говорите слово Силер веры, дайыма ишенимдин сөзүн айткан сайын в вашей душе такая новая душа формируется. силердин жан дүйнөңөрдө жаңы жашоо пайда В болот. вашей душе мудрости появляется. Силердин жан дүйнөңөрдө Кудайдын акылмандуулугу келет. Эта душа ведет вашу жизнь. Ушул нерсе силерди Это жетектейт. есть и духовная жизнь. Мына ушул руханий жашоо. Вы сами стараетесь, А өзүңөр аракет кылып, вы сами принимаете решения. өзүңөр кандайдыр бир чечимди кабыл алып, Это ваша плоская жизнь. бул силердин денедеги жашооңор. Это душевности. Бул кандайдыр бир жандан Это чыккан нерсе. человеческий. Бул кандайдыр бир адамдан чыккан нерсе. Духовная жизнь. Руханий жашоо. То, что Бог делает, Кудай кылган нерсе. только тогда, когда Его Слово в вашей душе сохранилось, Анын сөзү силердин жан дүйнөңөрдө сакталганда гана, тогда только через вас может проявиться. ошондо гана силер аркылуу көрүнөт. Я прихожу в церкви, Мен жыйынга келем. поэтому я верующий. Ой, мен ошон үчүн ишенчүмүн. Я молюсь, Ой, мен сыйынып атпаймынбы? я Ой, верующий. мен ошон үчүн ишенчүмүн. Это ложь. Мунун бардыгы жалган нерсе. Верующий Бога, Кудайга ишенген адам, человек, который постоянно говорит слово веры, дайыма ишенимдүү сөздү айткан адам, это по-настоящему верующий Бога. ал чыныгы Кудайга ишенген адам. Вы не говорите слово веры, Силер ишенимдин сөзүн айтпагандыктан, просто слушайте слово Бога. жөн эле Кудайдын сөзүн жөн эле Амин. угуу. Амин. В душе есть хорошая душа. Кандайдыр бир жакшы нерсе пайда Потом болот. через несколько дней все забудете. Анан кайрадан ал нерсенин баары унутулат. Потом ропчите на Бога. Анан Кудайга налып баштайсың. Господь, почему ты не действуешь? Кудай, сен эмнеге иштебейсиң менин жашоомдо? Потому что выкидыш произошла. Анткени боюнан ыргытылды. Потому что это слово не сохранилось в Ал вашем сөз сердце. сакталбагандыктан жүрөктө. Больше всего сохраните свою душу, говорит. Кудай айтып атат, сактагандан да жүрөгүңөрдө сактагыла. Почему надо сохранять свою душу? Эмне үчүн жан дүйнөнү сакташ керек? Потому что жизнь от этого происходит. Анткени жашоо ошондон чыгат. Пока вы не умеете сохранять слово Бога в своем Силер сердце, Кудайдын сөзүн өзүңөрдүн жүрөгүңөрдө сактабагандыктан что бы вы ни делаете, эмне гана кылбагыла. это просто ваша плоская жизнь. Ал жөн эле денедеги нерсе. Это просто душевная жизнь. Ал жөн эле ушу жандык нерсе. Но если в вашем сердце слово Бога сохраняется, Эгерде чынында Кудайдын сөзү сакталса жүрөгүңөрдө, непрестанно говорите слово веры, анан ишенимдин сөзүн жарыялаганда, это слово меняет вашу жизнь. ушул сөз силердин жашооңорду өзгөртөт. Аминь. Амин. Был один человек, который выпивает постоянно водку. Бир адам болгон дайым арак ичкен. Он принял слово Бога. Ал Кудайдын сөзүн кабыл алган. Аминь, я праведник. Ой, чын эле мен адилетмин. Хорошо. Ой, жакшы болбодубу? Уже не говорит. Ал айтпай калды. Однажды сатана обманул его. Анан шайтан аны келип шыбыраган ага. Ты алкоголик. Эй, сен аракеч Он эмессиңби? постоянно пьет водку. Сен дайым арак ичет эмессиңби? Год, 1 жыл, 5 лет, 5 жыл, 10 лет, 10 жыл, 20 лет. 20 жыл. Он тоже хотел избавиться от водки. Ооба, ал дагы бошонгусу келген. Поэтому на всякой конференции участвовал. Анан ал бир да конференцияны калтырган эмес. Да, в том регионе со всеми пасторами он общался. Анан ал жерде болгон бардык пасторлор менен баарлашкан ал. Его жена тоже ожидала, чтобы он изменился. Анын аялы келинчеги дагы абдан күткөн ошо өзгөрүүнү. Поэтому через конференцию он изменится. Анан ушул конференцияда сөзсүз түрдө менин жолдошум өзгөрүлөт. На этот раз через общение с этими пасторами он изменится. Ушул пастор менен баарлашуу аркылуу сөзсүз түрдө өзгөрүлөт деп Она күткөн. ждала, Ал күткөн. еще ждала. Ал дагы күткөн. 5 лет, Ал дагы 5 жыл 10 күткөн. лет, 10 жыл күткөн. 20 лет. 20 жыл күткөн. Все уже надоело. Бардыгы тажаган ал. Я больше не могу жить с этим человеком. Эми мен бул адам менен жашабаймын. Пастор, я хочу развестись с ним. Мен муну менен ажырашамын. Пастор сказал, позовите твоего мужа. Анан айткан, жолдошуңду чакыр. На другой день этот брат, он уже 2 бутылки водки пил. Ал 2 бутылка аракты ичип алып анан пасторго келген. И пришел на это общение. Анан баарлашуу кылган. Пастор спросил, Пастор сураган андан. ты веришь, что Иисус умер за твои грехи? Сен билесиңби сенин күнөөң үчүн Иса өлгөнүн? А, пастор, я верю. Ооба, мен Я ишенем. верю, что я праведник. Анткени мен да ишенем адилет экениме. Пастор спросил. Анан пастор кайрадан сураган. Евреям 10 глава 14 стих. Еврейликтерде 14 ыр сапта эмне деп жазылган? Евреям 10 глава стих 14. Еврейлер 10 бөлүм 14.
Ибо Он одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых. Анткени ал ыйыкталып жаткандарды бир ирет курмандык алып келүү аркылуу төбөлүккө жеткилен кылды. Брат, смотри на это слово. Эми бир тууганым карап ушул сөзгө. Бог сделал тебя совершенным или нет? Кудай сени жеткилен кылдыбы? Да, Он делал меня Ооба, совершенным. мени жеткилен кылды. В слове Он совершенный. Ооба, ал сөздүн ичинде жеткилең. Тогда ты совершенный? Анда сен жеткилеңсиңби деп сурады. Не, они совершенные. Жок, мен. Да, теперь вопрос. Анда суроо. Почему Он не может говорить, что я совершенный? Эмне үчүн ал мен жеткилеңмин деп айта алган эмес? Пока Он смотрит на слово, Ал сөздү караганда, в слове написано, что Бог сделал его совершенным. ооба, сөздө жазылган сен жеткилеңсиң деп. Когда пастор спрашивает, Качан пастор андан сураганда, тогда ты совершенный? сен жеткилеңсиңби? Не, я не Ой, совершенный. жок, мен жеткилең эмес. Я пью водку. Ой, мен арак ичип атпайм. Я алкоголик. Мен деген аракечмин. Он сейчас смотрит на слово или смотрит на себя? Ал ушул сөздү карап атабы же өзүнүн ичкенин карап атабы? Он смотрит на слово или смотрит на Ал себя? сөзгө карап атабы же өзүн карап атабы? На себя. Ал өзүн карап атат. С двумя глазами куда попадет? В рай попадет или в ад попадет? Эки көз менен ал бейишке барабы же тозокко барабы? В ад попадет, да? Тозокко барат. Когда он на конференции участвовал, с пасторами общался, Ал конференцияга катышкан, пасторлар менен баарлашкан, слово слушал много раз. сөздү абдан көп уккан. Почему не меняется? Эмне үчүн анын жашоо өзгөрүлгөн эмес? Потому что он смотрит на себя. Анткени ал өзүн карагандыктан. Не, я не совершенный. Жок, мен жеткилең эмесмин, кактан. Пастор еще раз спрашивает. Анан пастор дагы сураган. 9 раз спрашивал. 9 раз. Жолу сураган андан. В слове написано, Эй, что ты совершенный. Сөздө жазылып атпайбы сен жеткилеңсиң деп. Ты говоришь, что ты несовершенный. Сен айтып атасың мен жеткилең эмесмин деп. Тогда кто прав? Анда эмне Слово Бога права или твоя мысль права? Кудайдын сөзү туура айтып атабы же сенин оюң айтып атабы? Он тоже все равно верующий в Бога. Ал деле Кудайга ишенген адам болгон. Не может говорить, что я правее, чем Бог. Ой, мен деген мени жеткилеңмин, анан меники туура деп айта албайт. Поэтому он так ответил. Ушун үчүн ал ушинтип Ну, жооп берди. Слово Бога права. Ооба, чынында сөз туура да деп. После этого вопроса Ушул сөздөн кийин снова пастор спросил. кайра пастор сураган андан. Тогда Слово Бога говорит, что ты совершенный. Кудайдын сөзү айтып атат сен жеткилеңсиң деп. Тогда ты совершенный? Анда сен чынында жеткилеңсиңби? Он только что сказал? Ал эмне деп айтты эле? Слово Бога права сказал. Ооба, Кудайдын сөзү туура деген ал. Поэтому нельзя говорить, что я несовершенный. Эми мен жеткилең эмесмин деп айта албайт ал. Поэтому в душе вообще не такая душа, Анан жан дүйнөсүндө бир но согуш. он уже высказал, что Слово Бога права. Ооба, ал айткан Кудайдын сөзү туура деп. Поэтому он говорит, да, тогда я совершенный. Анан анда мейли, анда мен жеткилең болоюн деп койгон да. Амин. Ооба. Что это значит? Бул эмне деп атат? В душе у него я несовершенный, Ооба. такая душа была. Анын жан дүйнөдө жеткилең эмесмин деген нерсе турган. Но если Слово Бога говорит, что ты совершенный, Эгерде сөз айтып атса сен жеткилең деп, тогда я совершенный. анда мен жеткилеңмин. Это Библия говорит, перед словом он поломался, говорит, поломался. Анда ал Кудайдын сөзүнүн алдында сынды. Или по-другому проиграл, говорит. Ал утулуп калды С Кудайдын того времени Ушул учурдан баштап Слово Бога управляет его жизнью. анын жашоосунда Кудайдын сөзү багыттап калган анын жашоосун. Водку пьет. Эмне үчүн арак ичет? Я здесь, я на свободе, я водку могу пить. Ооба, мен эркин жүргөндө арак иче алам. Я, если попаду в колонию, тюрьму, Эгерде мен түрмөгө түшүп калган учурда я не могу пить водку. мен арак иче албайм. Я здесь могу, да, именно как воровать. Ооба, мен бул дүйнөдө уурдагасам деле мүмкүн. В тюрьме я не могу воровать. Түрмөгө түшкөндө мен уурдай Почему? албайм. Эмне себептен? Потому что там автомат там именно, именно как храняет. Ал жерде ушул мылтыкты алып туруп солдаттар турат, аякта. То есть вот это как тюремщики, да, сотрудники тюрьмы, Ошо түрмөдө иштеген адамдар, они меня побеждают. алар мени жеңет.
У меня есть желание пить водку. ооба, мен арак ичкенге каалоом жок. Но почему пока в тюрьме я не пью? А эмне үчүн мен түрмөдө ичпейм арак? Потому что сотрудники тюрьмы меня побеждают. Анткени ал жерде иштеген адамдар мени жеңет. Поэтому Ичпедим. я пока в тюрьме я не могу пить. Мен түрмөдө болгондуктан иче албайм мен ал жерде. Когда я снова пью. Качан мен ичип баштайм? Когда на волю, на свободу я выхожу, Качан мен эркиндикке чыкканда снова я пью водку. мен иче берем. Поэтому проблема не решается. Ошон үчүн дагы эле кайталана берет. Теперь духовная жизнь. Руханий жашоо деле. Почему этот брат пьет? Эмне үчүн ал бир туган ичкен? Не потому, что Слово Бога говорит, пей водку. Ой, сөз айткан жок ичкиниң деп. Почему он водку пьет? Эмне үчүн ал арак ичет? Потому что еще Слово Бога не победило его. Анткени Кудайдын сөзү аны жеңбегендиктен. Поэтому он свободно пьет. Ошон үчүн ал эркин ичкен. Но он только что высказал. Ал айтты. Да, Слово Бога права. Ой, Кудайдын сөзү туура эмеспи? После этого слова неудобно говорить, что я несовершенный. Анан кантип ал уялганда, ал сөздү кайра айткандан мен Поэтому он через «не хочу» сказал, что да, тогда я совершенный. анан деген айта албай туруп ал айткан, ооба мен жеткилеңмин деп. В этот момент Ушул учурдан баштап он проиграл перед словом. ал сөздүн алдында жеңилген. С того времени Ушул учурдан баштап Слово Божье управляет его жизнью. Кудайдын сөзү анын жашоосун багыттаган. Следующий день, Дагы эртеси күнү утром он холодильник открыл. ал эртең менен туруп Как холодильникти ачып, обычно, он хотел вытащить водку. анан аракты алып ичейин деген. Вдруг Слово Бога напоминается. Анан Кудайдын сөзү көтөрүлгөн Ты анда. несовершенный. Сен жеткилеңсиң. Мгновенно всякое желание пить водку пропало. Дароо арак ичи каалоо кетип калган. Сразу он перестал пить водку. Ал аракты ичпей калган ошол учурдан баштап. 20 лет не мог освободиться от водки. 20 жылдан бери арактан бошоно албаган адам. Только Слово Бога победило его, Качан Кудайдын сөзү аны жеңгенден кийин, как он стал управляемый Духом. ал качан рухтун жетегинде келгенде, Его жизнь совершенно изменилась. анын жашоосу дароо өзгөрүлгөн. Он сейчас стал пастором. Ал азыр пастор. Через него многие алкоголики, наркоманы меняются. Көптөгөн ушу арак ичкен адамдар эркиндикке чыгышкан. Почему? Эмне себептен? Библия не говорит, что вы сами стараетесь хорошо делать. Китепте айткан жок, аракет кылгыла деп. Потому что единственный, кто может хорошо делать, только Бог. Бир гана жакшы нерсени кылган бул Кудай. Поэтому что такое вера Бога? Кудайга ишенүү деген эмне? Чтобы Его Слово победило вас. Анын сөзү силерди жеңгенин. Чтобы Его Слово заняло место в вашем сердце. Анын сөзү силердин жүрөгүңөрдөн орун алганы. Чтобы Его Слово проявилось через вас. Анын сөзү силер аркылуу силердин жашооңордон көрүнүү. Это есть и духовная жизнь. Мына ушул руханий жашоо. Аминь. Амин. Многие люди не понимают, что такое духовная жизнь. Көптөгөн адамдар руханий жашоону түшүнө албайт. Один миссионер приехал в страну Того. Бир миссионер болсо Того деген шаарына келген. Того – это страна, где самая бедная страна в Африке. Того деген бир ушундай кедейдин шаар экен да, бир кедей. Этот миссионер, он Мы понял, там что где-то- если я говорю то, что я вижу, Мен көргөн нерсени карасам, впервые моя душа умрет. анда менин жан дүйнөм өлүк болуп калат. Душа братьев и сестер тоже умрет. Анда бир туугандардын жүрөгү дагы, Эта страна тоже умрет. анда бул өлкө дагы өлөт. Почему? Эмне себептен? Библия говорит, что если ты говоришь то, что ты видишь, Эгерде сен көргөн нерсени айтсаң, будет ввержено в гиенну. анда сен деген ушул оттуу көлгө түшөсүң деп турат. Поэтому миссионер, он понял, что нельзя говорить то, что я вижу. Мен көргөн нерсени айтпашым керек дегенди түшүнгөн ал. Тогда я должен говорить, что как Бог на это смотрит. Кудай кандай карайт ошол нерсени, ошону айтышым керек. Бог через слугу Божий говорит так. Кудай өзүнүн кулу аркылуу ушинтип сүйлөйт. Того центр Африки. Ооба, Того Африканын борбору деп. Того не принимающая страна, а дающая страна. Того болсо алуу өлкө эмес, ал берүү берет. Это слово было 100% противоположно то, что он видит. Ал көргөн нерсеге карама каршы болгон. Поэтому он с того времени непрестанно это говорил. Анан ал ушул учурдан баштап ал дайыма ушул нерсени айткан. Того центр Африки. Ооба, Того болсо Африканын борбору, Того богатая страна. Того болсо эң бай өлкөлөрдүн бири, Того дающая страна другим людям. Того башка адамдарга жардам берүү өлкө.
Наша церковь лучшая церковь. Биздин жыйын эң жыйындын баталуу жыйыны. Наша проповедь лучшая проповедь. Биздин насаат сөздөр эң жакшы насаат сөздөрдүн Наши бири. братья и сестры лучшие верующие. Биздин бир туугандардын бардыгы жакшы ишеничүлөрдүн бири. Он 3 года говорил слово веры. Ал ушул ишеним сөздү 3 жыл бери кайталаган. Пока 3 года это продолжал, Ал 3 жылдан бери ушул сөздү кайталагандан бери один брат принял эту душу. бир тууган ушундай жан дүйнөнү кабыл алган. Он малярщик. Ал болсо ушундай иштерди жасачу да, мындай. Он принял эту душу. Ал ушул нерсени кабыл алгандан кийин, Мы же лучшие. биз эң жакшылардын У бирибиз. него такой маленький магазин. Анан кичинекей эле бир магазини болгон анын. Месяц $30 не мог заплатить за аренду квартиры. Арендага ал бир $30 эле төлөгөн адам эле да. Он сперва это как знак, это как надпись поменял. Анан ал жазуусун өзгөрткөн. Лучший малярщик Эң жакшы в этом мире. сырдоочу. Да. И потом, кто мимо проходит, смотри на это надпись. Анан аларды окуганда ошо жазылган нерсени Интересно. чынында бир Вроде кызык. маленький магазин, старый магазин. Кичинекей эле эски магазин го бул. Кто он такой, что говорит, что лучший малярщик? Кантип ал бул киши ушинтип айта алат? Он зашел туда, Анан кирген ал жерге. спросил, почему вы так написали? Силер мындай өзгөртүп койгонсуңар. Он свидетельствовал. Ал күбөлүк сөздү айтып баштаган. Слуга Божий говорит, что Того центр Африки. Анда Кудайдын кулу айтып атат, Того болсо Африканын борбору деп. Мы лучшие сказали. Биз эң жакшыбыз деп. Поэтому я верю, что я тут лучший малярщик. Анда мен да ишенем ушул сөзгө. Ему было очень интересно. Ал өзү кызыктай болду. Давай тогда я тебе дам заказ. Анда мен сага ушул бир нерсени заказ Это кылайын. 100 раз больше объема, который этот брат до сих пор делал. Ал ушул күнгө жасаган нерседе 100 эсе башкача болгон. Ты на это попробуй. Анда сен ушуга эме кылып көргүнүң. Но, брат, для него это я никогда такой большой объем не занимался. Эч качан мындай ишти кылбаган адам, Но он уже сказал, ал айтпады беле. я лучший малярщик. Мен эң жакшы ушул сырдоочу адаммын деп. Поэтому не мог оказаться. Анан ал деген баш тарта алган эмес да. Поэтому он заказ принял. Анан ал заказды кабыл алган. Тогда мудрость появляется. Анда акылмандуулук пайда болгон. Хотя я не лучший малярщик. Мен сырдоочу эң жакшы болбосом, Я знаю вот того. Они очень такие хорошие. ана мен тигини билем, ал мага ушул көрсөтө турган. Эту работу раздал им. Анан ушул жумуштун бардыгын ал таратып берген. Эту работу очень хорошо, качественно делал. Анан ал жумуштар ушундай жакшы болуп жасалып И баштаган. это ему очень понравилось хозяину. Анан ушул кожоюнга жаккан ушул нерсе. Теперь ему поручают такую работу, которая 1000 раз больше объема, чем раньше. Эң эсе ушул жакшысын ушинтип берген да ага. Человек, который даже $30 не мог заплатить, Бир $30 төлөй албаган арендага адам в Африке Того Африка Тогодо каждый месяц сколько десятки тысяч долларов зарабатывает. канчалык миңдеген долларды таап баштаган. Это свидетельство среди братьев и сестер распространялось. Ушул күбөлүк сөз бир туугандарга тарап баштаган. Их жизнь стала меняться. Алардын жашоосу ушул аркылуу өзгөрүлүп баштаган. Сейчас эта страна Того, действительно, они начали давать другим людям. Чынында ушул Того башка адамдарга жардам кылып өлкөгө жардам Что это беришти. значит? Эмне деген билдирет? Этот пастор, он точно знал. Ооба, пастор даана көргөн. Если я говорю, как я вижу, Мен көзүм көргөн нерсени айтсам, первой моя душа умирает. анда меники биринчи өлөт. Все братья, сестры, их душа тоже умирает. Ооба, менин бир туугандарымдын жан дүйнөсү да өлөт. Нет никакой надежды. Эч кандай үмүт жок. Поэтому он принял решение. Анан ал чечим кабыл алган. Я только буду говорить слово веры. Мен ишенимдин гана сөзүн айтам деп. Он 3 года он подряд говорил. Ал 3 жыл дайыма айтып турган. Того, центр Африки. Ооба, Того Африканын борбору. Того, богатая страна. Того болсо эң байлуу өлкө. И однажды он читал Библию. Анан бир жолу китепти окуп атып, Ездра 1 главу. анан Эздра 1 бөлүм И посмотрим. карап көрөлү. Эздра Ездра 1 глава 1 стих. 1 бөлүм 1 ыр. Ездра 1 глава, стих 1. Эзра Персия падышасы 1 бөлүм 1 ырса.
первый год Кира, царя Персидского, во исполнение слова Господня из уст Еремии, возбудил Господь дух Кира, царя Персидского, и он повелел объявить по всему царству своему словесно и письменно. Персия падышасы Корештин падышалыгынын 1-жылында Теңирдин Жеремей аркылуу айткан сөзү ордунан чыгыш үчүн Теңир Персия падышасы Корештин руху ойготту. Ошондуктан ал өзү башкарган бүт падышалыкка оозеки жана кат жүзүндө мындай деп жарыялоону буйрук кылды. Пока 3 года, пока он говорил слово веры, 3 жыл ал ишенимдин сөзүн айткан. это слово упало в его душу. Ушул сөз анын жан дүйнөсүнө түшкөн. То, что Еремия сказал, Бог исполнял. Жеремия эмне деп айтса, Кудай ошонун бардыгын так аткарган. Тогда пастор Пак сказал, что Того центр Африки, Анда пастор Оксупак айткан, Тога Ага. Африканын борбору деп. Бог это тоже исполнил. Кудай ушуну да аткарат. С того времени Ошону учурдан он баштап. говорит, что Того уже центр Африки. Ооба, ушул учурдан баштап ал айткан, Тога Действительно. Африканын борбору деп. Действительно, страна Того полностью изменилась. Тога шаары толугу менен өзгөрүлгөн өлкө. Теперь мы смотрим сегодня текст. Биз карап көрөлү башындагы көргөн сөздү. Бытие 28 глава, 15 стих. Башталыш 28-бөлүм. И вот я с тобою и сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь, и возвращу тебя в сию землю, ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе. Эми мен сени мененмин, сен кайда барбагын, бардык жерде сени сактаймын, жана сени бул жерге кайра алып келемин. Мен айткандарымды орундатмайынча сени таштабаймын деди. И 19 стих. 19-чу ушул эле эми. И нарек имя месту тому Вифил, а прежнее имя того города была Луз. Анан ал жерде Бейтел деп атады. Ал эми шаардын мурунку аты Луз эле. Бог обещал Якову: Кудай Жакыпка убада берген. я сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь. Сен каякка барбагын, мен сени дайыма сактаймын деп. В жизни Якова была трудности Ооба, Жакыптын жашоосунда көп кыйынчылык болгон. из-за Лавана, Лаван аркылуу, из-за Исава. Исап аркылуу, Каждый раз, когда у него была трудности, чананын жашоосунда кыйынчылык пайда болгондо, Бог сохранял Якова. Кудай Жакыпты дайыма сактаган. Потому что Бог обещал. Кудай убада бергендиги үчүн. Яков был в обетовании Бога. Кудай ошол батанын ичинде болчу. Жизнь Якова была в слове Господа. Жакыптын жашоосу Кудайдын сөзүнүн ичинде болгондуктан. Яков увидел, что действительно до возвращения этого места Бог сохранял меня. Жакып ушул кайрадан кайрылып келгенге чейин Кудай сактаганын көргөн. Поэтому сегодня в 35 главе 30-чу 9 стих так написано. башталыш 35-бөлүм 9-ырса. И явился Бог Якову по возвращении его из Месопотамии и благословил его. Жакып Месопотамиядан кайтып келгенден кийин Кудай дагы келип ага батасын берди. И сказал ему Бог: имя твое Яков, а ныне ты не будешь называться Яковом, но будет имя тебе Израиль. И нарек ему имя Израиль. Ошондо Кудай ага мындай деди: сенин атың Жакып, мындан ары сенин атың Жакып эмес, Ысрайыл болот. Ошентип ага Ысрайыл деген ат койду. Да, смотрите на меня. Эми мени карагыла. Яков это, я держал вот этого руку, да, именно Исава, вот это такой смысл. Жакып болсо ушул колду кармаган Исаптын. Израиль это, я победил Бога, так, победитель. Ысрайыл болсо мен жеңдим деген сөздү билдирет. Яков всю жизнь жил как Яков. Жакып болсо Жакып бойдон өмүр бою жашаган. Он держал обстоятельства, Ал кырдаалды кармап жашаган. держал свое Ал положение. өзү ошол кандай акыбалда болсо ошентип жашап келген. В его жизни много проблем, много скорбей было. Анын жашоосунда абдан көп кыйынчылыктар болгон. Но Бог переименовал его. Кудай ага башка жаңы ат берген. Тебе имя будет Израиль. Эми сенин атың Ысрайыл болот деп.
Яков принял эту душу. Жакып ушул нерсени кабыл алган жүрөгүнөн. Я не Яков, Эми мен Жакып эмесмин. меня зовут Израиль. Менин атым Ысрайыл болот деп. Действительно, Бог был со мной. Ооба, Кудай дайыма менен бирге болгон. Все, что происходило в моей жизни, Менин жашоомдо болуп аткан нерсенин баардыгы. Бог везде сохранял меня. Кудай каякка барбайын, Кудай мени сактап келген. Если Бог со мной, Эгерде Кудай мени менен болсо, действительно, я Израиль. анда мен чынында Ысрайылмын. После этого Ошондон кийин, произошло, что Рахил умирает. ошондон кийин жашоосунда Рахель өлгөн. Его любимая жена Рахил в родах умирает. Анын жакшы көргөн аял Рахель өлгөн. Поэтому именно это, как бабка, да, назвали ее Бенони. Анан ошон үчүн анын атын Бенони койгон. Рахил сказал, что это Бенони. Рахель болсо ага Бенон деп койгон. Бенони это какой смысл? Бенон деген эмнени билдирет? Сын печали. Кайгынын баласы. Потому что мама умирает. Мамасы өлгөндүн айынан. Если мама умрет, Элестетип көргүлө, апасы ребенок өлүп один калса, останется. баланы ким карайт? Это же не радости, Ушул эмне кубаныч кап келеби? это печаль. Бул кайгынын баласы. Поэтому назвали, что это Бенони. Ошон үчүн алар кайгынын баласы деп койгон. По обстоятельству. Анткени көргөн нерсе аркылуу, Подходящее имя. ошол учурга байланыштуу. Бенони. Бенони. Тогда Яков сказал, Израиль сказал. Анан Израиль айткан. Он не Бенони, Ал Бенони эмес, это Беньямин. Бенжимин деп койгон. Беньямин это какое значение? Бенжимин деген эмнени билдирет? Правая рука. Оң кол. Сын правой руки. Оң колдун баласы. Амин. Да, что такое сын правой руки? Оң колдун баласы деген эмнени айтат? Псалтирь 117 откройте. Забур 117-ни ачабыз. Стих 13. Забур 117, 13-ыр. 118 экен. 117, 12. Сильно толкнул меня, чтобы я упал, но Господь поддержал меня. Забур 117, 12. 112, 12-нчы ырсап, 13 дейли. 13. 13. Алар мени жыгышуу үчүн катуу түртүштү, бирок Теңир мага жардам берди. 14. Господь сила моя и песен, Он соделался моим спасением. Теңир менин күчүм жана ырым, ал менин куткаруулум болуп калды. Глаз радости и спасения в жилищах праведников. Десница Господня творит силу. Куткаруулуунун жана кубанычтын үнү адил адамдардын үйүндө Теңирдин оң колу күчүн көрсөттү. Здесь это что Библия показывает? Китепте эмнени көрсөтүп атат? Правая рука Оң кол – это власти, рука власти. бийликтин колу, Это рука спасения. куткаруулуунун колу. Господь часто нам говорит, Кудай Теңир дайыма бизге я айтат. правой рукой держу тебя. Мен оң колум менен сени кармап турам. Поэтому Яков что говорил? Жакып эмне деген? Это не Бенони, Бул Бенони эмес. это Беньямин. Бул Бенжимин деген. Это не печаль. Бул кайгынын баласы эмес. Это правая рука Господа. Бул Кудайдын оң колу деген. Это не проблема. Бул кыйынчылыкка турбайт. Это деяние Господа. Бул Кудайдын кереметин Это көрсөтөт. не трудности. Бул кыйынчылык эмес. Это спасение Господа. Бул Теңирдин Это куткаруусу. радости Господа. Кудайдын кубанычы. Яков научился переименовать. Жакып эмени өзгөртүп баштаган. Это весьма важно. Көргөн нерсени. Верующий человек, Ишенген адам. если говорит слово по обстоятельству, Ал кырдаалды көрүп туруп айткан нерсени, тогда сын печали родился, анда кайгынын баласы төрөлдү. сын печали в школу пошел, Кайгынын баласы мектепке сын кетти. печали день рождения, Кайгынын баласы туулган күн өткөзүп атат. печали на работу устроил, Кайгынын баласы жумушка орношту. сын печали женился. Кайгынын баласы үйлөндү. До смерти он страдает из-за этого, Ал өлгөнгө чейин ушул кыйынчылыкта жашайт. потому что он неправильно назвал. Анткени ага туура эмес ат койду. Когда он переименовал его, Качан анын атын өзгөрткөндө, сын правой руки родился, оң колу менен төрөлгөн бала төрөлдү. пошел в школу, Оң колу менен төрөлгөн бала мектепке барды. руки женился. Оң колу менен эметкен үйлөндү. Всю жизнь радостно. Дайыма кубанычта. Теперь ваша очередь. Эми силердики.
Вы как называете все, что происходит в вашей жизни? Силердин жашооңордогу болуп аткан нерсеге кандай ат коесуңар? Если вы получили спасение от греха, Эгерде чынында силерде күнөөдөн куткарылуу бар болсо, если вы праведники, эгерде силер чынында эле адилет болсоңор, если вы во Христе Иисусе, эгерде силер чынында эле Иса Машаяктын ичинде болсоңор, тогда Господь Бог сохранит вас, куда вы не ходили бы. каякка барбасаңар Кудай Теңир силерди сактап жүрөт. Аминь. Амин. Все, что в жизни вашей происходит, Силердин жашооңордо болуп аткан нерсе, теперь будете говорить как Бенони силер Бенони дейсиңерби или будете говорить как Беньямин. же Бенжемин деп атайсыңарбы? Теперь с этого момента Ушул учурдан баштап прекратите говорить Бенони. силер айтпагыла Бенони деп. Это печаль, Кайгы, это проблема, бул кыйынчылык, это беда, бул кайгы, это бул проклятие. каргыш. Это все закончились на кресте. Мунун бардыгы айкаш жыгачта токтогон. Когда Иисус умер на кресте за ваши грехи, Качан Иса Машаяк айкаш жыгачта өлгөндө все печали, проклятия, бедствия тоже все закончились. бардык кайгылардын бардыгы ошо айкаш жыгачта токтогон. Ныне Эми во Христе Иисусе Иса Машаяктын ичинде нет никакого осуждения. эч кандай айыптоо жок. Аминь. Амин. Нет проклятия, Эч кандай каргыш да жок. нет бедствия, Эч кандай кыйынчылык да жок. нет печали. Кайгы. Аминь. Амин. Потому что Господь Бог переименовал вас. Анткени Теңир силердин ысмыңарды өзгөрттү. Ты больше не Яков. Эми сен Жакып эмессиң. Теперь тебе будет имя Израиль. Сенин атың Ысрайыл болот. Так он научился этому. Ал ушул нерсеге үйрөнгөн. Это не Бенони, Жок, бул Бенони эмес. это Беньямин. Бул Бенжемин деп аталат. В моих глазах, как видно, это не важно. Ооба, мен көрүп турган нерсе маанисиз. Если на этот момент солнце исчезнет, Ооба, ушул учурда күн жоголуп кетсе дагы. все равно в ваших глазах пока солнце будет. Ооба, силердин көзүңөрдө күндү көрүп турасыңар. Потому что свет солнца, чтобы дошла до вашего глаза, Анткени күндөгү жарык силерге жетиш үчүн 8,5 минуты нужно. 8,5 минута керек. Хотя у здесь солнца нету, Ооба, күн жок. но в ваших глазах пока солнце есть. Ооба, силердин көз карашыңарда күн бар. Потому что между вами есть и пространство и время. Анткени силердин жаның эмеңерде убакыт жана мезгил бар. Ваши глаза не точные. Силердин көзүңөр даана көрсөтпөйт. Только Слово Бога истина. Кудайдын сөзү гана чындык. Если сейчас Слово Бога говорит, что Беньямин, Эгерде Кудайдын сөзү Бенжемин деп айтып атса, в нынешнее время вам кажется, да, как Бенони так выглядит. ооба, силердин жашооңор Бенонидей болуп кайгыга толуп турса дагы, Это всего лишь обстоятельства. ал жөн эле гана кырдаал. Истина только Слово Бога. Чындык бир гана Кудайдын сөзүндө. Если Библия говорит, что все это Беньямин, Эгерде Кудайдын сөзү айтып атса Бенжемин деп, как вы называете? кандай деп атайсыңар силер? Как вы говорите? Кандай деп айтасыңар силер? Все так происходит. Ошондой так даана болот. Аминь. Амин. Поэтому с этого момента Ушул учурдан баштап, вы следите за собой. эми оозуңар эмнени сүйлөп Какие атканын, слова вы говорите? кандай сөздөрдү сүйлөп атасыңар? Вы если часто говорите Бенони, Эгерде дайыма силер Бенони деген чыкса, значит вам нравится печаль. анда силер кайгы менен жашаган Тогда дальше жактырасыңар. живите. Анда дагы эле ошентип жашай бергиле жакса. Если вы хотите жить радостно, Эгерде силердин жашооңорго кандайдыр бир кубаныч если вы хотите келиши, счастливо, бактылуу жашагыңар келсе, если вы хотите увидеть деяния Господа, чынында Кудайдын кереметин көргүңөр келсе, все, что происходит в жизни нашей, жашооңордо болуп аткан нерсенин бардыгы больше не Бенони. Бенони эмес, Все это Беньямин. бардыгы Бенжемин. Аминь. Амин. С того времени Ушул учурдан баштап в вашей жизни печаль исчезнет. силердин жашооңордон кайгы кетип В баштайт. вашей жизни бедствие исчезнет. Силердин жашооңордогу кыйынчылыктар кетет. В вашей жизни вы увидите, как Бог сильно действует. Кантип силердин жашооңордо Кудай иштеп атканын көрүп баштайсыңар. Аминь. Амин. Теперь вы сперва говорите, Эми силер айтып баштагыла. вы грешник или праведник? Силер күнөөкөрсүңөрбү же адилетсиңерби? Вы Бенони или Беньямин? Силер Бенонисиңерби же Бенжеминсиңерби? Беньямин. Бенжемин. Праведник. Адилет. Аминь. Амин. Это есть верующие в Бога. Мына Кудайга ишенген адам ушул. На этом закончим. Ушу менен бүттүк. Помолимся. Отец Небесный, мы благодарим Тебя Кудай ата, биз сага ыраазычылык билдиребиз.
Мы благодарим Тебя, что Ты нам даешь живое слово. Сен бизге тирүү сөз бергениң үчүн рахмат. Твое слово истина. Сенин сөзүң чындык. Твое слово есть и свет. Сенин сөзүң жарык. Твое слово изгоняет всякую тьму от нашего сердца. Сенин сөзүң биздин жүрөгүбүздөгү бардык караңгыларды кууп чыгат. Поэтому, слушая Твое слово, Сенин сөзүңдү угуп атып, душе нашей наполняется светом. биздин жан дүйнө жарыкка толот. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазыбыз. Отец, Ты помилуй каждого из нас, Ата, сен ар бирүнө ырайым кыл. чтобы, как сегодня переименовал, Бүгүн ушул ат өзгөрүлгөндөй, что через каждого из нас это Вениамин дальше распространялось. ар бир ушул адамдарда Бенжамин таралышы үчүн, Наша жизнь вокруг нас, все жизнь, чтобы стала Вениамином. башка алардын жашоосунда дагы Бенжамин болуш үчүн. Ты сегодня через слово веры действуй. Сен ушул ишеним сөз аркылуу сен иште, Кудайым. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык Ты билдиребиз. действительно через Иисуса Христа нас оправдал. Сен Иса Машаяк аркылуу сен бизге акталуу бергенсиң. Мы больше не грешные. Эми биз күнөөкөр адамдар эмеспиз. Все мы праведные. Биз атлет адамдарбыз. Все, что происходит в жизни нашей, Биздин жашообузда болуп аткан нерсенин бардыгы. больше не Бенони. Эми Бенони эмес. Все Бениамин. Бардыгы Бенжамин. За это благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык гана билдиребиз. Все мы поручаем в Твои руки. Биз бардыгын сенин колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Сыйындык уулуң Иса Машаяктын